Кыргызстандын Борбор калаасы Бишкекте Сапат эл аралык билим берүү мекемелер тармагынын президенти Орхан Инанды белгисиз бирөөлөр тарабынан урдалды. Теги түркиялык, бирок Кыргызстандын жарандыгын алган Орхан Инанды 31 майдан 1 июнга караган түнү жоголгон. Милицияга арызды анын уулу жазып, атасы 31 майдын кечинде байланышка чыккан боюнча белгисиз болуп жаткандыгын билдирген. Инандынын унасы 1 июнь күнү таңга жуук Малдыбаев көчөсүндөгү 9-10 үйдүн аралыгында унаасы табылган. Өлкө башчысы Садыр Жапаров УКМК менен ИИМге Орхан Инандыны издөөнү күчөтүү тапшырмасын берди. Бул туурасында бүгүн президенттин маалымат борбору билдирди. Ага чейин Бишкектин Октябрь райондук ички иштер башкармалыгы Инандыны издөө үчүн тажрыйбалуу тергөөчүлөр жана ыкчам кызматкерлерден турган милициянын тобу түзүлгөнүн билдирген. Создана следственная оперативная группа из числа опытных следователей и оперативников, разосланы ориентировки в территориальные подразделения органов внутренних дел, ведутся все необходимые следственные действия и разыскные мероприятия. Кыргызстандагы 20 ашык Сапат эл аралык билим берүү мекемесинин директору, Ататүрк Алатоо университетинин негиздөөчүлөрүнүн бири Орхан Инандынын жоголушу талкууга алынууда. Бул арада коомдо Инандынын Түркиянын чалгындоо кызматы атайын уурдап кетти деген пикир күчөдү. Анткени Түркиянын атайын кызматы Бозгунда жүргөн диний ишмер Фетхулла Гүлендин тарапташтарын кармоо үчүн атайын операция жүргүзүп келгени маалым. Буга Кениядагы Гүлендин жакын тууганы Силахаддиндин кечээ Түркиянын чалгындоо кызматы жашыруун кармап кеткени себеп. Маалыматты Анадолу агенттиги тастыкта Фето террордук уюмунун мүчөсү чет өлкөдө кармалып мекенине кайтып келди деп колуна кишен салынган сүрөтүн жарыялаган. 2018 жылыда Түркиянын атайын кызматы Монголиядан Гүлендин тарапташтарына алып кетүү аракетин көрүп, бирок Монголия полициясы бул операцияны токтотуп калган. Ал эми 1 июнда Түркияга тиешелүү делген атайын учак Бишкектеги Аба майданынан тамчы айрылып портун көздөй учканы белгилүү болду. Көп өтпөй учак Манас Аба майданына келип, кайра саат 14:30 абага көтөрүлгөн. Учактын учуусун көзөмөлдөгөн сайтта Түркиядагы тиешелүү делген атайын учак учурда Манас аэропортунда токтоп турат. Ал Казакстан тарапка учуп барып, кайра келген. Учурда Манас Аба майданынын маалымат борбору Түркияда катталган бул жеке учак туурасында маалымат даярдап жатканын билдирди. 2016 жылы Түркияда аскердик төңкөрүш жасоо аракети болуп, аны расмий бийлик АКШ-да Бозгунда жүргөн Фетхулла Гүлендин тарапкерлери жасады деп айыптап келсе, Гүлен бул дооматты четке кагып келет. Мындан улам Түркиянын бийлиги диний аалым Фетхулла Гүленге таандык билим берүү мекемелеринин ишин токтотууну Кыргызстандан талап кылган. Расмий түрк лицейлери өлкөгө коркунуч келтирбээрин билдиргенден кийин эки өлкөнүн мамилеси суюйтушкон. 2017 жылы ошол кездеги президент Алмазбек Атамбаевдин чечими менен Себат билим берүү мекемеси Сапат деп өзгөртүлгөн. 2018 жылы Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдогандын Кыргызстанга болгон сапарында Маариф фонду менен кызматташтык туурасында меморандумга кол коюлган. Анткени менен Гүленчилер туурасында сөз Кыргызстанда бийлик алмашкан сайын көтөрүлүп келет. Муну менен катар Түркия тараптан ар кандай кум жардам берүүлөр, жогорку деңгээлдеги эки тараптуу жолугушуулар орун алып келет. Маселен, Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда Түркия жабыр тарткандарга көмөктөшүүгө даяр экенин билдирген. Ал арада Бишкекте Сапат билим берүү мекемесинин өкүлдөрү маалымат жыйын өткөрүп, Орхан Инандыны табууга жардамдашууга чакырышты. Орхандын жактоочусу Зоотбек Кудайбергенов аны уурдап кетишип, Бишкектин бир жеринде кармап турат деген божомол бар экенин, Түркиянын атайын кызматы уурдап кетти деген маалыматка кошулбаарын белгиледи. Биз болсо азыр мындай байланыш жок дейбиз, анткени мынакей силерге берди айтылды. Бул 12 жылдан баштап Кыргыздын жараны болот. Бул берде бул бир, экинчиси кылган кызматы кыргыз үчүн социалдык проблема. Бул билим берүү. Анан кийин үчүнчү Орхан Инанды эч качан саясий жака кирбечи. Сапат билим берүү мекемесинин жетекчисинин орун басары Амир Султан Муратов журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, акыркы 7-8 жылдан бери Түркиядагы саясий кырдаалга байланыштуу Сапатта иштеген кызматкерлер саясий куугунтук агылып, Түркияга бара албай жатканын айтты. Кыйын кырдаал, өзүңүздөр да байкап жүрсөңүздөр керек, эми Түркия улам-улам ушул нерсени козгоп, Кыргызстанга балким басмырлап кандайдыр бир нерселерди талап кылып аткан, балким ушул нерселердин себеби болсо керек деген ойдомун.
Кыргызстандын билим деңгээлин жогорулатууга салымын кошуп келген Сапат билим берүү борборунун жетекчиси Орхан Инандынын табылбай жатканы ар кандай суроо жаратууда. Түркияда 5 жыл элчи болуп иштеген Мамбет Жунус Абылов Инандынын ордалышын билим берүү бизнеси менен байланыштырат. Өлкөдөгү экономикалык абалды эске алганда кимдир бирөөлөр билим берүү мекемесине түшкөн каражатты тартып алуу аракети же түшкөн каражатка көз салып турган Түркия тараптан да болуусу ыктымал дейт. Кичине мындай финансылуу эме жакшыбы деген оюм бар да. Анан ушунда азыр экономика жылбай турат, башка болуп турат. Ошон үчүн ошол жерде жанагы ошонун финансылуу эмесине кызыктар болгондор келип мындай кол салышы мүмкүнбү деген ой кетип атат. Берде бир гана нерсени толук айталам, эч кандай саясат жок. Мында эч кандай түрктөрдүн келип алып бир эметке аралашканы жок. Хотя мурда жабылсын, жабылсын деп жүргөн. Жабылсын дегенде деле Орхан Бег эмес, а система жабылсын деген да. Бул окуя президент Садыр Жапаровдун жакынкы күнгө белгиленген Түркияга болгон сапарына терс таасирин берерин кошумчалады. Ал эми саясатчы Руслан Акматбек расмий Анкара дүйнөдөгү Севаттын жетекчилерин атайын учак менен урдап өз өлкөсүнө алып баргандан кийин репрессияга дошар кылып жатканын белгилейт. Бул аракет Европа, АКШ өлкөлөрүндө эмес, жакыр мамлекеттерде жардам берүү, сүйлөшүү же коррупция жолу менен орун алып келет. Андыктан түрк лидеринин бул саясаты буга чейин Кыргызстанга өтпөй келгендиктен Орхандын ордалышы бул саясаттын уландысы катары божомолдонот. Мындан сырткары Кыргызстандын жараны урдалып табылбай жатканы коркунуч туудуруп жатканына токтолду. Кандайдыр Кыргызстан жараны деп айтылууда. Урдалып кетүүсү, болгондо да бил деген билим берүү мекемесинин жетекчиси урдалып кетип, табылбаганы бул биздин өлкөдөгү криминогендик абалдын, бул биздин өлкөдөгү түшкөн биздин мындай мындай баарыбыздын күбө болгонун окуянын канчалык коркунучтуу экенин көрсөтүп атат. Ошондой эле учурда президенттин Турцияга сапарынын алдында мындай окуянын болуп жатканы ар кандай суроону жаратаарын белгиледи. Буга чейин белгилүү болгондой, президент Садыр Жапаровдун Түркияга болгон сапары июнь айына белгиленген. 8-июнда президент барат деп атат. Ошонун алдында ушундай нерсенин болуп кетүүсү эми аябай эме да, кызыктуу да. Эми бул көп күдөмкөйлөргө түртөт, көп суроо жакында гана барат деп атпайбы? Президентчи эми ошол жерде ошонун алдын ала бир даярдыгыбы же болбосо бул мындай капыстан болуп калган окуябы эч ким азыраны так кесе айта албайт да. Андыктан бүдөмүк болуп жатканын белгиледи. Ушул эле күнү 200 жакын жаран Түркиянын Кыргызстандагы элчилигинин алдында нааразычылык акциясына чыгышты. Орхан Инандыны Кыргыз Республикасынын жараны Орхан Инандыны Кыргыз Республикасынын жараны